Саламатсыңарбы балдар? Силер менен көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын. Анда эмесе биз жөнөкөй эрежелерди эсибизге салып коелу. Тыштан келгенде колубузду самындап жууйбуз. Тышка чыкканда бет кап кийебиз. Жана аралыкты сактайбыз. Антисептикалык каражаттарды убагында колдонуп турабыз. Бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы стрессиз жашоого үйрөнөбүз. Сабактын максаты стресс жана анын келип чыгуу себептери жөнүндө маалымат аласыңар, стрессти алдын алуучу көнүгүүлөр менен таанышасыңар жана бири-бирибизди сыйлоого үйрөнөбүз. Стресс кишиге өтө күчтүү дүүлүктүргүч таасир эткенде пайда болгон абал. Мында организм ал шартка ыңгайланат. Организмге дүүлүктүргүч таасир эткенде ички секреция бездери активдүү иштеп, бөйрөк үстүндөгү бездин ишин күчөтүүчү гормон көп бөлүнөт. Натыйжада түрдүү гормондор, анын ичинде кортикоиддер канга көп берилет. Кортикоиддер организмдин ыңгайлануу механизмин күчөтөт. Жалпы адаптациялык синдром ыңгайлануу реакциясы болуу менен бирге айрым шарттарда оорулардын пайда болушуна себеп болот. Себеби гормонду кээде ашык чыгарып, ал организмге зыян келтирет. Стресстин эки түрү болот экен. Эустресс. Бул кыска убакытта максаттарыбызга жеткенге же ишти мыкты аткарганга жардам берет. Алсак анын пайдасы мектептеги сынак учурунда, жумушка орношкону барганда же кайсы бир спортко катышып жатканда пайдасын тийгизе турган абал экен. Экинчи түрү дистресс. Организмибиз дайыма эле кайра-кайра чыңалган абалда боло берсе, ден соолугубуз жабыркайт, эмоциялык жана психикалык абалыбыз начарлайт. Бул өтө кооптуу абал болуп эсептелинет экен. Бул жерде гормондор ашыкча чыгарылып, организмге көптөгөн ден соолугубузга ашыкча чыгарылган гормондор бул зыянын алып келет экен. Бул оору күчөп кетсе, өтө коркунучтуу болушу мүмкүн. Ошол себептен дистресске кабылбаганга аракет кылабыз. Стресстин себептери ар кандай болушу мүмкүн. Коркуу, урушуу, өзүнө ишенбөө, ашыкча өзүңдүн көп маалыматтарды топтоо, физикалык жактан өзүнө нагрузка берүү, бул дагы өтө негизги себептер болуп эсептелинет экен. Стресстин белгилери. Стресстин көптөгөн белгилери бар экен. Кайгыруу, коркуу, ызы-чууга бат алдыруу, жүрөктүн бат-бат согушу, калтырак басуу, ооз кургоо, ушул сыяктуу көптөгөн белгилери болот экен. Биз стресске кабылууда мисалы үчүн жөнөкөй эле телефон, уюлдук телефон. Телефонду кармап отуруп бизге тиешеси жок, бирок биздин зыян келтире турган видео интернет булактарынан көп көрөт экенбиз. Бул күндө ошондой зыяндуу, сенин ден соолугуңа жана психикалык абалыңа зыян келтирүүчү видеолорду көп көрүү, бул сени стресске алып келиши толук мүмкүн экен. Ошол себептен балдар телефонду туура колдонгонду үйрөнөлү. Мисалы, өспүрүм 19 жаштагы кыздын айткым келип атат. Компьютерде электрондук почтамды 5 эле мүнөт карап коеюн деп күйгүзөм. Бирок ар кандай видеолорду көрүп бир нече саат отуруп калам дейт. Бул жерде өзүбүзгө тиешеси жок нерселерди көрүү менен биз убакытыбызды өткөрөт экенбиз. Ошон үчүн балдар убакытты туура пайдаланабыз. Эми стрессти алдын алуучу көнүгүүлөр. Гүл өстүрүү, достор менен чогуу болуу, таза абада дем алуу, жаратылыш менен жакын мамиледе болуу, бош убакытты туура пайдалануу, туура тамактануу, музыкалык аспаптарда ойноо, музыка угуу, берилген тапшырмаларды убагында аткаруу, китеп окуу, сүрөт тартуу, сейилдөө, улуттук оюндарды ойноо менен балдар биз
стресске кабылбай өзүбүздүн убактыбызды туура пайдаланат экенбиз. Келгиле балдар, баардыгыбыз сабактарды, берилген тапшырмаларды убагында аткарып, өзүбүзгө ыңгайлуу шарттарды түзүп алалы. Сабактарды убагында аткарып, активдүү катышып жана бош убактыбызды туура пайдаланалы. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта калгыла.